بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم من بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عالم جراتقان الله تعالى مقتولر پیغمبرز محمد علیه السلام دعا سلام در آنون ایبلسنا صحابالرنا دعا سلام در بوسن Құрматты мұсылман бір туғаным, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам өзінің бір хадисінде «Ниғметен мағбуның фиіхіме кәсіру мінен нәс» екі чоң бір нимат бар. Аллах тартулаған екі чоң бір байлық бар. Көп адамдар ошының пайдаланбастан текке кетіретті. Ас-сиһат оның біріншісі денсаулық, екіншісі вал-фарағ, бош уақыт. Аллах табарак ва тааля берген ең чоң баалуу нерселерден, нийматтардан бирөөсү денсаулугуңуз экен. Ас-сиҳату тажун ла яраха иллал марид. Денсаулук ар бир адамдын башындагы тажы дейт. Бирок денсаулугу чың адам башындагы тажын көрө албайт. Ал тажды ооруган адамдар гана көрөт. Вал-фарах вақыт инсандың ең чоң баалу алтынға, күмішке, еуроға, долларға алмаштырғыз ең чоң байлығыңыз бұл уақытыңыз, өміріңіз. Тілекке қарсы кейбір инсандар өмір менен өнөшіп кел, уақыт өткөзөлү дейді. Шашка менен, шатранж менен жана башка мен атының билбеген ойындар менен. Құрматты мұсылман бір туған, Бахрайн мамлекетінен Ибрахим Насырдың баласы. Насырдың баласы Ибрахим деген баланың оқиясы менен бүгінгі сабақты баштамақшымын. Насыр деген ақсақалға Аллах Таала Ибрахим деген перзент берді. Ибрахим төрелгеннен бұты қолы шал төрелді. Көзіні қимылдатып, жүрек қадымгідей соғып, ақылы жайында бардық нәрсені түшінет, құлағы оғат, тілі сөйлейді. Бірақ денесі екі қолы, екі бұты шал. Кішінекей кезінен атасы Құран менен, имам менен тәрбие қылды, жатқан жерінде. Дайыма алымдардың, ұстаздардың, ваз насатын, шарғи мәселелер, хадис аяттарды оғат. Бұл жігіттің ең көп ұққан ұстаздарынан, Сүйген шайықтарынан бірөзі Набил Авады деген күвейттік алым. Кейіншерек күвейт мамлекеті мұнан аты болдығын алып қойды, ақиқат шындықты сүйлегендіктен. Набил Авады дайыманың кассеталарын даватын ұғат. Кім ұғат? Ибрахим деген төшекті жатқан бала. Дайым атасын айт атаке, дайым бұл кішіні ұқтым, Көрбөстен сүйдім, ұшыл адам менен бір жолықсам деп үміт қылады. Төшекте жатқан балаға бауыр орған атасы, бала үшін бір сүрприз қылайын деп, Күвейтке барып, ұстаз менен сүйлешіп, Бахрайн мамлекетінде барыш келіш билетін алып, бірақ бала білмейді. Бала жатқан бөлмесіне ақырын ешікті ашып, көптен бері ұғып жүрген сүйген ұстазы, Кассеталарды көрген, интернеттен көрген, Набил Авады, ассаламу алейкум деп салам айтып кіріп келеді. Бірақ ал жігіт, ұстазды көрген сайын, сүйініп, қуанып, қош келдің дейді, орнынан тұрып, көріш албайды, құшақтай албайды. Ибрахимдің ал сезімін сіздерге сүреттеу мүмкін емес. Құрматты мұсылман бір туған бір ғана аның, Көзден жашып атқаны, ағып жатқан қуаныштық, қуанып сүйініп, сүйлеп жатқандығы. Ұстаз Набил жанына отырды, төшекті жатқан пұты қолы шал болған бала менен маяқ құра баштады. Кейбір қыссаларды, хадистерді айты берді. Жақыннан танышты. Бірақ сөздің арасында Ибрахимге Ұстаз Набил бір сұрау берді. Сұрауға жоу беруден мұрда, төшекті жатқан бала өңкіріп үйлеп баштады. Қатты үйлегандықтан,
ұстазды да, атасын да, ағасын да, еже қарындаштарын бардығын бірге ұйлатты. Жанындағы отырғандар атасы, ағасы бардығы ұйлашты. Қалай берсе, бұлардың жолы үшін бір камера қалайын деп келген операторлар да ұйлап баштады. Ұрматы мұсылман бір тұған, қайсы сұрауға бұлмынша ұйлады, башқаны ұйлатты білесіз бе? Аны білген әркесе бір пайғамбарға салават. Ұстазын сұрауысы ұшыл еді. Ибрахим, егер Аллах Таала саға ден соғылық бергенде не қылмақсын деді. Ал ұстазын сұрауына екіленбестен, «Валлахи я шейх, Алланың барлығыны біле қасам ішеміне, ей ұстаз!» «Аддайту салату фил мәсәжид алә әкмәл вәж» «Намаздарымды мечітте толық бар оқи тілім!» «Ден соғылығымды Алланың разы болған жеріне іштетедім!» Алла разы болған жолға іштетіп, динге, иманға, исламға қызмат қылмақмын деп жауап берді. Құрметті мұсылман бір туған, Алладан қорқолы. Аллах Таала берген ден соғылықты, Аллах разы болған, Аллаға баш иіп, Аллах Тааланың сүйісіне жақын алып бара тұрған ибадаттарменен, Алланы зікір қылуменен, айлана чөйреген мұсылмандарға пайда беруменен, келешек муын балдарыңызға иман тәрбиесін беруменен ден соғылығы ошол жолға қолданылы. Құрметті мұсылман бір туған, Аллах Таала берген ниматтарға шүгір қылу, дайым ошол нәрсені елестету, ойлау. Аллах маған ден соғылық берді, бала шаққа берді, дин берді. Хасан аль-Басри рахматуллаһи алейһи өзінің сөзінде мындай дейді: «Ақсиру зикра хазихи ниъма». Аллах берген ниматты, ден соғылығың арды, ақылың арды, бала шаққаң арды, иманың арды көп ойлау қыла. «Фа инна зикруха шукруха». Ал нәрсені көп ойлағандық, оша Аллах Таала берген нәрсеге шүгір қылғандық дейді. Құрметті мұсылман бір туған, бүгін көптеген инсандардың шоғылысына отырған жеріне барсаңыз, өз арайым нелерді сөйлешеді. Адамдардың шоғылыстары 90% башына жеткен қайғы, қапалық, же саудасы жүрбегендігі, же бір қиыншылыққа жеткендігі, же айлығым аздығы, айлығым жетішпейді, жұмыстың саудасы жүрбегендігі, өзінің бұл жашаудағы бір мұқтаждығын, же болмасын мемлекеттің кемшілігін, жауапкершіліктерін, жетекшілердің кемшілігін, саясат ұшығын сөздерменен ғана әлек. Бірақ ошол эле кезде Аллах табарак ва таала берген нимат жөнінде еш қашан сөйлешпейді. Аллах Құранда пайғамбар: «Ва амма би ниъмати раббика фахаддис». Алланың берген ниматы жөнінде сөйлегін дейді. Құдайыма шүгір көзім көреді, тілім сөйлейді, құлағым ұғады. Құдайыма шүгір Аллах Таала маған 2 ұл берді, 5 қыз берді. Мындай ниматтарды сөйлейміз бе? Дайыма айлық аз, тұрмыс қиын, машинам жүрбейді, саудам жақсы болбайды. Құрметті мұсылман бір туған, Аллах Таала тартуулаған ниматтар өте көп. Бірақ біз білгеніміз, мысалы құрметті мұсылман бір туған, жегенің ішкенің, жеген ішкен нәрсені ал қылғаның, оша жеген ішкен нәрсең өз жолыменен шыққандығы. Бірақ біз білмеген қанша ниматтар бар. Кейбірлер бір ғана егер нимат деп түшінсе, Аллах мені сыйлады, Аллах маған берді деген кейбірлер тамақ ашы кенен болса, ішкені, киім кешесі, құмары өз уағында қанған болса, ошоны нимат деп ойлайды. Абу Дарда деген сахаба мындай дейді: «Мен лам яриф ниъмат Аллах алейх илля фи матамихи ва машрабихи фақат қалла илмуху». Ким ниматты Аллах берген байлық бұл жегенім ішкенім десе, ал адамның ақылы жоқ. Жеген ішкенді айван да жасайды. Айвандар жеген ішкенді сеннен көбірек жейді, сеннен көбірек ішеді. Алар да құмарын қандырады. Егер нимат деп шо жеш ішішті және таяққа барғанды біле тұрған болсаң, анда ал адамның ақылы кем дейді. Аллах берген ниматтар өте көп. Оға мұсылман бір туғаным, ниматтардан бірі өсі келгіле. Өзіңнен өзің ойлап мындай ой жүгіртіп көрші. Қылған күнеңді Аллах сатыр қылып жасырмады ба? Елге шерменде қылмады ба? Қаншалаған күнені бенденен башқадан жасынып, қараңғыда, башқа жерде жасайсың. Аллах шерменде қылып қойған жоқ қой.
Adam atabız aytat Allah Taala Muhammed Aleyhisselam'dın ümmetini 4 keremet berdi, anın birini de mağa bergen jok deydi. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetini 4 nerse berdi, adam ata olup mağa bergen jok deydi. Birincisi, men beyişte günö kıldım. Allah Taala meni beyişten çıkarıp saldı. Adam atı menden tarqagan Muhammed Aleyhisselam ümmetleri beyişten sırtta günö kılat da tövbe kılsa Allah Taala tövbelerin kabul kılıp alardı beyişke kirgizet deydi. Adam atabız aytat, men günö kılgan kezde Allah Taala menin günömnin kesepetine meni jılangaç kılıp saldı ayalım menin Havanı deydi. Ömür yol ekönden jılangaç kılıp koydu. Allah kudretti günö kılgan kezde seni jılangaç kılıp koyusu. Seni jılangaç kılıp koygon jok. Allah adam atabız Havaya nebizi günö kılgan kezde jılangaç bolup daraktarın jalbırağı menen jaşınıp kaldı, bekinip. Bizdi de Allah ошондой кылып шерменде кылып коюусу мүмкүн. Бирок Аллах сени жашырды. Адам атабыз айтты, Аллах Таала мен күнөө кылган кезде Хава менен мени ажыратып салды дейт. Сен күнүгө канча күнөө кыласың, кечинде келип кыйын болуп аялыңа, кыздарыңа насаат айтып отурасың. Адам атабыз айтты, ал мен күнөө кылган кезде Аллах Таала менин тобомду Хаванын тобосун Арафат тоосуна Cebel-i Rahma, Rahmat da olsun da Mekke'de gana bizden tövbemizi kabul kıldı deydi. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti cerde, taşta, tovda, kölde, çölde, kaysi yerde tövbe kılsan Allah senin tövbeni kabul kılat keçeyi kündüz. Tövbe eşik daim senin için açık, gargara, cembergin geçeyin, kün batıştan çıkkan geçeyin. Kudayga şükür, hürmatlı Müslüman bir tuğgan. Günöğünün citi yok. Eğer günöğünün citi olsa birbirimizge çıdap oturalmaydı lek. Бардыгыбыз күнөкөр бендебиз. Ар бириң өзүңө жараша күнөң бар. Бирок урматтуу мусулман бир туган, Аллах Тааланын нийматы бир гана жегениң, ичкениң эмес экен. Сенин күнөөлөрүңдү бала чакаңа шерменде кылган жок. Кыздарыңа шерменде кылган жок. Аялыңа шерменде кылган жок. Күнөөлөрүңдү жашырып Алла тобо эшигин ачып турат. Бендем кайтабы, тобо кылабы, жаратканга жалбарабы деп. Allah Taala senin ayıbıñdı açıp bastagandygy, şermende kılbagandygy da bul nimet. Bunu akça menen satıp ala albaysın. Bugün bendelerdi kara. Kichine birewdin kılmışın kemçiligin tapsa internet bardık jağa koyup ötkende men bir Adidas menen mendili ben Adidas kiysem emne bolup tur. Adına klassike süret koyup koyup tur deydi Abdushkur Hajiyev Adidas aktı. Kudayga şükür jalañaç körüpsin. Урматтуу мусулман бир туган, ойлосоң эй. Бүгүн адамдар дайым жакшылыгыңды жашырат, жамандыгыңды дайым аңдышат. Эмне болду мусулмандарга? Ва ман сатара муслиман сатарахул Аллах. Ким бир мусулмандын айыбын жашырса, Аллах аны кыямат күнүндө калайык калктын алдында айыбын жашырып шерменде кылбайт дейт. Биз бенде болуп өзүбүздүн кемчилигибизди издейли. Башкалардын кемчилигин эмес. Урматтуу мусулман бир туган, бул сөздүн арасында айтып койдум. Ал Adidas кийген бул айып күнөө эмес ал. Спортивный формада кийгенди сүрөткө коюп, жакшы эле бир нерсе тапкансып. Ошо биздин ар бирибиздин кылган кылмыш кээ бир күнөөлөрүбүздү Аллах Таала сатыр кылып жашыргандыгы акча менен сатып ала албайсың. Кудайга шүгүр, Алланын колунда экен. Кээ бир бенде сени жамак көргөн кошунаң же атаандашың болсо эмне кылып чыгат? Кебирлер карап атасыңар. 17 жыл мурдагы бир нерсени чукуп чыгып атат. Эй, ар бир жакшы адамдын өткөзгөн жаман күндөрү бар. Ар бир жамандын келечек жакшы күндөрү бар. Көбүң өзүң ойлонуп көрчү. 10 жыл эмес, 10 күн мурда ким элең? 1 жыл мурда эмне элең? Арактын кулу болуп, арактан азгырылып, тамекинин кулу болуп, башканын кулу болуп жүрбөдүңбү? Анан 17 жыл мурда экенде экен, 5 жыл мурда мында экен. Кудайдан коркпойсуңбу? Эгер бирөөдүн кемчилигин кимде кимиз пайгамбар саллаллаху алейхи салам хадисинде айтты, ким бирөөдүн кемчилигин айыбын издеп жүрсө, Аллах Таала кыяматта ал адамды калайык калктын арасында шерменде кылат. Балким өзүнүн үйүнүн эң ичкери бөлмөсүндө отурган кезде шерменде кылып коёт дейт. Урматтуу мусулман бир туган, негизги темабыз ден соолук, Аллах берген неймат. Ден соолугуң бар, алхамдулиллах, бул чоң неймат. Намысың сакталган, кыздарың, аялың намысы сакталган чоң неймат. Үй бүлөң тынч, чоң неймат. Ден соолугуң чыңбы? Кудайыма шүгүр.
Бир күндүк оокатың барбы? Кудайыма шүгүр. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Ман асбаха аминан фи сирбихи". Кимде ким эрте менен уйкудан турган кезде үйүндө тынчтык экен, бала чакасы тынч. Караса аялы ден соолугу чың, балдары жакшы, бир дастырхондо отурат. Ва муафиян фи баданихи. Ден соолугу чың, көзү көрүп атат, кулагы угуп атат, тили сүйлөп атат, колу буту кыймылдап жатат. Ва инда хукута йоми. Ал адамдын бир күндүк оокаты болсо дейт. Аллах ал адамга дүйнөдөгү бардык жакшылыкты бериптир дейт. Эң бактылуу адам дейт. Кара, урматтуу мусулман бир турган, машинең болбосо да, миллион акчаң болбосо да, эрте менен турган кезде үйүңдө тынчтык экен, ден соолугуң чың экен, бала чакаң эсен аман экен, бир күндүк оокатың болсо, Аллах сага бул дүйнөнүн бардык жакшылыгын тартуулаптыр дейт. О, малым жок, акчам жок, соодам жакшы жүрбөйт деп арызданган, сүйлөнгөн инсан, карызым көп дейсин. Суроо, урматтуу мусулман бир турган, бир көзүңдү бир миллион долларга алмаштырасыңбы? Урматтуу мусулман бир турган, акчам жок, ишим жүрүшпөйт, карыз соода болбойт дейсин. Кыймылдап турган колуңду 100,000 долларга бересиңби? Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Иннал инсана ли раббихи лаканут. Инсан Раббысына нанкор деген сөз. Лаканут деген сөз. Иннал инсана ли раббихи лаканут. Инсан Раббысына нанкор дегени дайым Аллах берген жакшылыкты сүйлөбөй, только кемчилик, кыйынчылыкты сүйлөй берген адамды айтат. Жакшылыгын айтпайт. Кудайыма шүгүр, ден соолугум чың, кудайым бала чакам бар, кыздарым бар. Кудайыма шүгүр, сен көрүп атасың, канчалаган адамдар көрбөйт. Сен сүйлөп атасың, канчалаган адам сүйлөбөйт. Сен угуп жатасың, канчалаган адам укпайт. Инсан эмне экен? Нанкор сыяктуу. Алланын жакшылыгын эч айтпайт, дайым отурган чогулушта кемчилик, кыйынчылык. Жаа ар-ражулу ила хадис салафи салихин. Салаф салих, өткөн салихтарга бир адам келди. Акчам аз деди. Турмуш кыйын деди. Ал алым агыл келип арзданган адамга карап туруп, көзүңдү 100,000 бересиңби деди. Жок, бербеймин. Колуңду 100,000 бересиңби? Жок. Бутуңду 100,000 бересиңби? Жок. Алланын берген нийматтарды эскерткенден 100,000 нерсени айтып айт. Кара, миллион бар экен го деди. Миллионго алмаштыргыз нерсе бар экен. Ошондуктан пайгамбарыбыз эмне дейт? Ниъматан магбунун фихима касирун минан нас. Эки ниймат бар, эки байлык бар. Адамдар баалай билбейт аны. Ден соолук жана бош убакыт дейт. Убактыңды текке кетирбе. Ал эгер ден соолугуңа жакшы көңүл бурбасаң, ден соолугуңду Аллах разы болгон жерге иштетпесең, убактыңды Кудай Таала разы болгон жерге, үй бүлөңө, элиңе, жериңе пайдалуу жолго иштетпесең, өкүнөсүң кыяматта. Урматтуу мусулман бир тууган, дагы бир неймат. Кээде баасыга жетпейбиз. Дининг, сен мусулмансың. Сени миллиондогон, миллиарддаган адамдардын арасынан уйга сыйынткан жок. Ташка сыйынткан жок, мүрзөлөргө сыйынткан жок, жалгыз Аллага келип сажда кылып жатасың. Жалгыз Кудайга кулчулук кылып жатасың. Бул неймат эч нерсеге алмаштыргыс нерсе. Адам ишенимиң Аллага ишенесиң. Сен уйга эмес, тоого эмес, сууга эмес, же мүрзөлөрдөн бир суранып жаткан жоксуң. Урматтуу мусулман бир тууган, кара, канчалаган адамдар жогоруда айтылган нерсе уйга сыйынып атат, мүрзөгө сыйынып атат. О күнөкөр бенде, Аллах Тааладан уялбайсыңбы? Аллах сага көп нийматтарды берди. Аллах көздү берди. Сен эмне үчүн Куранга карабайсың? Насаат хадистерге карабайсың? Пайгамбардын өмүр баянын окубайсың? Сен Аллах Таала арам кылган жаман сайттарды карайсың, жаман каналдарды издейсиң. Алам яалам би анна Аллаха яра. Ал күнөкөр билбейби Алланын көрүп тургандыгын? Алам яалам би анна Аллаха яра. Кудайдын көрүп турган билбей бекен ал күнөкөр? Атаңдан, энеңден, башкадан жашынып ал бир нерселерди карайсың. Аллах көз эмнеге берди? Бирок ошол башкалар ошону көрө албайт. Куран окуйун десе окуй албайт. Жанагы Ибрахимдин окуясы менен бекеринен баштаган жокмун, урматтуу мусулман бир тууган?
Угуп жатасын. Аллах угуу сезими кулагыңды өз ордуна берди. Угуп жатасын. Эмне үчүн Куран укпайсын? Эмне үчүн насаат укпайсын? Эмне үчүн хадис укпайсын? Жет атаң түшүнбөгөн музыкаларды кулагыңа коюп алып, жолдогу машинелердин да сигналын укпастан шайтанга окшоп кыймылдайсын. Хазрет Умардын жанында бир жигит кыймыл аракети башкача экен. Хазрет Умар келип камчысы менен бир чапты, Абиха жунун, бул жиндиби деди. Азыр көчөдө канча жиндиге окшогондор жүрөт. Кулагы жет атасы түшүнбөгөн, түшүнбөйт өзү деле. Аллах Таала ден соолук берди. Зина, арамдан кумарыңды кандырып, жаман жолго барасың. Бирок канчалаган инсандар төшөктө буту колу иштебестен шал болуп жатышат. Ибрахимге окшогондор. А сен ден соолугуңду мечитке, элиң жериңдин пайдасына, үй бүлөңдүн пайдасына, ата энеге кызмат кылууга эмес, арам жолго чуркайсың. Ибрахим ибн Адхамга бир жигит келди. Келди да, о имам деди. Мен дайым күнөөдөн үзүлгүм келет. Күнөөнү токтотуп точка койгум келет. Бирок күнөөнүн кумары шайтандын азгыры мени дайым азгырат. Эмне кылам деди. Ибрахим ибн Адхам, мен сага бир канча насаат айтайын. Ошолорду аткарсаң Кудай бүйрсө, күнөөдөн токтолосуң деди. Биринчиси деди. Эгер мындан кийин күнөө кылам десең, эми Ибрахим ибн Адхамдын жанына келген жигиттин ордуна урматтуу угуучу, көрүүчү өзүңдү коюп көр. Күнөө кылгын келген кезде дейт. Күнөө кылам десең, Алланын рызкысын жебегин да күнөө кыла бер деди. Алланын рызкысын жебестен күнөө кыл деди. Анда жигит: "Эй имам, асман жерде Аллах жараткан болсо, рызк баары Алланыкы болсо, кантип жебей коем?" деди. Уялбайсыңбы? Алланын рызкысын жеп, Аллага каршы күнөө кылуудан деди. Кыргызча муну ата бабабыз эмне деген? Тузуңду ичейин туз баштыгыңа, аягын өзүңүздөр билесиздер. Экинчиси, муну аткара албайм, башкасына айт деди. Ибрахим ибн Адхам айтты: "Эгер мындан кийин күнөө кылам десең, Аллах жараткан жерде жашабай, башка жака чыгып күнөө кыл" деди. Эй имам, мунча таң калышты, бириден кыйын экинчиси болуп атпайбы? Жерди Аллах жараткан болсо, кантип кайда барам деди. Уялбайсыңбы Аллах жараткан жерде жашап, Аллах Таалага күнөө кылуудан деди. Бул да болбойт экен деди. Үчүнчүсүн айтты Ибрахим ибн Адхам: "Эгер мындан кийин күнөө кылам десең, эч ким көрбөгөн жерге барып күнөө кыл" деди. Бул мүмкүн эмес го. Кайда барбайын Аллах мени менен? Аллах мени сыртымда эмес, ички дүйнөмдү билет. Алладан жашыруу мүмкүн эмес" деди. Анда уялбайсыңбы бендеден, досуңнан, кесиптешиңден, мугалимден башкадан жашынасың да Алланы каратып коюп күнөө кылуудан уялбайсыңбы деди. Муну аткара албай, мага жеңилирээк башкасын айтты. Төртүнчүсү Ибрахим ибн Адхам айтты: "Эгер мындан кийин күнөө кылам десең, Малакыл Маут жан алуучу периште кокус келип жаныңды алам десе, токтоп тур, мен тобо кылайын. Бир аз убакыт бер, намаз окуйун. Бир аз убакыт бер, ата энемди сыйлайын. Бир аз убакыт бер, карыздарымды төлөйүн. Кыянат кылган нерселерди өзүнө кайтарып берейин" деп өлүм периштесин кайтарып бере алсаң күнөө кыла бер деди. Ал мүмкүн эмес. Малакыл Маут жан алуучу периште келген кезде бирөөдү бир секундда, бир көз ирмекте кечирбейт, алдында албайт, кечиктирбейт жана алдында албайт. Бул мүмкүн эмес деди. Башкасын айтың деди. Ибрахим ибн Адхам жанагы жигитке айтты: "Билип кой. Эми деди, күнөө кыла берсең деди. Эми ойлоп көр. Сен бирөөнүн үйүнө келсең, сени жакшы сыйлап коноктосо, алдыңа жакшы тамагын койсо, ашын койсо, тамагын жеп, суусун ичип, үйүндө эс алып, жакшы төшөктөрүн салып берсе, анан туруп алып ага кара, аны көрсөтүп коюп ага күнөө кыласыңбы? Аллах сага өмүр берди, акыл берди, тил берди. Эми сен Алланы каратып коюп күнөө кылуудан уялбайсыңбы?" деди. Анда бешинчисин айтайын деди. Кыяматта Аллах Таала ибадат менен иман жолунда өткөн бенделерин бейишке алып бара жаткан кезде күнөөкөр, Кудайдын буйругун аткарбаган бузукуларды дозокко айдаган кезде периштелерге: "Жок, мен дозокко барбайм, мен булар менен бейишке барам" деп жолуңду бейишке тандай алсаң күнөө кыла бер деди. Ал мүмкүн эмес деди. Ошол кезде жигит жетишет: "Бүгүндөн баштап тобо кылдым, Аллахым мени кечиргин, туура жолдон адаштырбагын" деп күнөөдөн үзүлдү. Урматтуу мусулман бир тууган, бул жигиттин ордуна ар бирибиз өзүбүздү коюп көрөлү. Аллах Куранда айтат:
Билип кой урматты мусулман бир туган, берген Аллах Таала тартуулаган нематка шүгүр кылсаң, Аллах аны береке кылып көбөйтүп берет. Аллах ва из таазана раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид. Ва из таазана раббукум. Раббыңар жаратуучу тарбия кылчу Аллах силерге жария кылат. Эмне деп жария кылат? Ла ин шакартум. Эгер шүгүр кылсаңар لَأَزِيدَنَّكُمْ берген нерсемди зияда кылып, берекелүү кылып көбөйтүп берем дейт. Вала ин кафартум эгер нанкор болсоңор, берген нерсени туура жолго иштетпесең, Алла ыраазы болгон жолго иштетпесең, инна азаби ла шадид, каттуу азабым бар дейт албетте. Албетте келечекте каттуу азапка дуучар кылам дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, эгер балаңдын ден соолугун, өзүңдүн ден соолугун, үйүңдөгү берекенин, Аллах берген нерселерди зыяда болсун, берекелүү болсун, ашып ташсын десең, Аллага шүгүр кыл. Бирок шүгүр деген тил менен, Кудайыма шүгүр, Кудайыма шүгүр менен болбойт тил менен. Чыныгы шүгүр кандай болот? Аллах берген нийматтарды Аллах ыраазы болгон жолго иштетсин да, Аллах тыйган күнөөлөргө иштетпейсин. Мисалы, акчаң бар. Акчаңды зекетин бер, жетим жесирге жардам бер, бала чакаңа китеп алып бер. Жакшы иштерди аткар, сооп иштерди. Эгер акчаң менен жаман жолго барсаңчы, анда шүгүр кылган жоксун. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Таала берген бардык нийматтарга кыяматта Аллах насына барып жооп бересин. Аллах Такасуф сурасында сумма латусалунна яума изин анин наим. Кыямат күнүндө ар бир Аллах тартуулаган нийматка жооп бересиңер дейт. Көзүңө да жооп бересиң, тилиңе да жооп бересиң, кулагыңа да жооп бересиң, ден соолугуңа жооп бересиң. Бир Аллах берген балдарыңа, кыздарыңа жооп бересиң. Иман менен тарбия кылдыңбы? Адал менен бактыңбы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан имам Тирмизи бул хадисти жеткизет. Бул хадисти урматтуу мусулман бир тууган, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам мындай дейт: "Инна аввала ма юсалул абд анху яумал қияма" من النعيم أن يقال له ألم نصح لك جسمك قيامتا биринчилерден болуп сурала турган нерселердин арасында Аллах о бендим сенин ден соолугуңду чын кылган эмес белем дейт сага ден соолук бербедим беле ва нурвияка минал маил барид муздак суу менен суугарбадымбы суусунуңду кандырбадымбы дейт суудагы эң чоң нимат экен Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Куранда ва жаална минал маи кулла шейин хай. Суу менен бардык нерсеге жашоо беребиз дейт. Суусуз жашоо мүмкүн эмес. Нефт болбосо, газ болбосо жашай беребиз. Суусуз жашоо мүмкүн эмес. Бардык нерсенин жашоосу сууга байланыштуу. Сууду биз ысраф кылбашыбыз керек. Бир сахаба Саад деген сахаба дарат алып көп сууду иштетип атса пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам келип айтат: "Ма хаза сарф я Саад? Э Саад, бул эмне ысраф кылуу? Мунча агызып жатасың" десе, "Я Расулалла, тарат алганга да ысраф болобу" десе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам, "Агып жаткан агын сууга алганыңды да ашыкча ичтесең ысраф болот" дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, "Ва ин тауду ниъматаллахи ла тухсуха" إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ Nahl suresi 18. ayet وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ Oturup alıp Allah bergen nimatlardı sanasan. Közün, kaşın, tilin, murdun. Allah bergen nimatlardı sanasan. لَا تُحْسُوحَ Anın sanına jetpeysin. إِنَّ اللّٰهَ Albette Allah لَغَفُورٌ keçirimdü, رَحِيمٌ merimdü. Allah kança bergen nimatlardı sanığa jetpeysin. Oşol nimatlardan birisi Allah көзүң көрөт, кулагың угат, тилиң сүйлөйт, мурдуң жыттайт, бардык сезүү органдарың өз ордунда. Куранда Аллах Таала мындай дейт: "Кул хуваллази аншаакум" айткын э Мухаммад, буларды Аллах жаратты. Бизди ким жаратты жоктон? Аллах жаратты. "Ва жаала лакум ас-самъа" жараткандан кийин Аллах силерге угуу сезимин берди. "Ва абсар" көрүүдү берди. "Ва афида" жүрөк берди, сезим берди. "Калилан ма ташкурун" бирок силер өтө аз шүгүр кыласыңар дейт. Аллах менин бенделерим өтө аз шүгүр кылат дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, кичине бир 3 мүнөт көзүңдү жумуп алып басып көрчү. Бир аз кулагыңды бекитип укпай көрчү адамдардын сүйлөп жаткан кезин. Бир аз тилиң менен бирөөгө мен түшүндүрүп көрчү кандай кыйналасың. Аллах Тааланын берген нийматтары өтө чоң.
Аллах Таалага шүгүр кылуу, урматтуу мусулман бир тууган, эгер Аллах берген нерсеге шүгүр кылсак, Аллах эмне кылат? Куранда кулак түшү, мындай дейт: "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Ма яфъалуллаху биъзабикум ин шакартум ва аамантум". Эгер силер Алланын барлыгына бирилген иман келтирип, Аллах берген нерселерге шүгүр кылсаңар, Аллах силерди азап кылып эмне кылмак дейт? Азап кыйым неге алсын дейт? Эгер Аллах берген нийматтарга биз шүгүр кылсак, иман келтирсек, Аллах азап калбайт экен. Шүгүр кылуу азаптан кутулуу экен. Аллах Куран-ы Каримде Ниса сүрөсүнүн 147-жи аятында Аллах силерди азап кыйым неге алмак, эгер силер иман келтирип шүгүр кылсаңар дейт. Шүгүр кылалы Аллах Тааланын азабынан кутулуу үчүн. Урматтуу мусулман бир тууган, шүгүр тепкич менен болот. Биринчи шүгүр жүрөк менен шүгүр кылуу. Жүрөк менен кантип шүгүр кыласың? Мени жоктон бар кылган Аллах дейсиң. Мени сүйлөткөн Аллах дейсиң. Көрүү көздү берген Аллах, кулакты берген Аллах, ден соолук берген Аллах, бул жүрөктүн шүгүрү болот. Экинчиси тилдин шүгүрү. Ошол нерсеге альхамдулилля ва амма би ниъмати раббика фахаддис, Аллах берген нийматтарды сүйлө. Айткын. Мен теңде канчалар бар? Мен жеткен ийгиликке жеттиби? Мен теңде канчалар ооруп жатат? Ошол ооруу барбы менде? Бир жакшылыгын да сүйлөп көрөлчү. Кудайыма шүгүр. Үчүнчү шүгүр ал жаварих, дененин шүгүрү болот. Биринчи жүрөктүн, кийин тилдин, анан дене. Денени эмне үчүн берди? Оңго солго жүр дедиби? Рүкү кыл, сажда кыл, жакшылык кыл. Хайрун нас анфаухум линнас. Адамдардын эң жакшысы адамдарга пайдалуусу. Бирөөлөргө пайдалын келтир, зыян жеткизбе. Дайым эле бирөөнүн жамандыгын чукуп, кемчилигин карап. Урматтуу мусулман бир тууган, сен ден соолугуң бар. Аллах Таала ден соолук берди. Канчалаган адамдар оорулап жатат. Кегиле. Эгер мага ишенбесек, жума эртең шемби базар бир мүмкүнчүлүк. Пайгамбардын сүннөтүн аткаруу үчүн шу ниетте бир ооруканаларга барып көрөлүчү. Тигинисин бөйрөгү оору иштебейт. Тигиниси жеген тамагын ал кыла албайт. Дагы бирөөсү рак менен ооруп жатат. Дагы бирөөсүнүн курсагы ооруп атат. Дагы бирөөсүнүн көзү көрбөйт. Дагы бирөөсүн сезим жок. Дагы бирөөсү кроватта шал болуп жатат, кыймылдай албайт. Дагы бирөөсү өзү дарыканага бара албайт. Урматтуу мусулман бир тууган, кандай боло турган болсо, буларга кандай шүгүр кылабыз? Булардын шүгүрү Алланын ыраазы болгон жолуна иштетүү. Таат ибадат кылуу. Кимде ким ден соолугу чың болсо, беш вакыт намазын окуса, саждасын, рүкүсүн жайына келтирсе, каадада жакшы отурса, ошол Аллах берген ден соолугуга денесиге шүгүр кылган болот. Альхамдулилля, сиздер шүгүр кылуучулардан. Аллах берген денеңер менен келип рүкү сажда кылып, тасбих айтып, тахлил айтып намаз окуп кетип атасыңар, бул дененин шүгүрү болот. Ал эми Аллах Таала байлык берген болсо, ошол акчаны адал жолдон таптыңыз, жетим жесирге бересиз, зекетин чыгарасыз, элдин жердин керегине бир пайдалуу жол жолоңдойсуз, дарак тигесиз, көпүрө саласыз, ошо Аллах берген байлыкка шүгүр кылдыңыз. Ошондой эле ден соолук чыгарып, орозо кармайт, ажыга барат, умра кылат, дааватка чыгат, амр мааруф нахи мункар, туура жолго үндөйт, туура эмес жолдон тыят, Аллах жолуна чакырат. Бул ошо Аллах берген ден соолугуна, малы мүлкүнө баарына шүгүр кылды. Мусулмандардын муктаждыгына чуркайт, мусулмандардын кайгысына кайгырат, мусулмандардын кубанычына кубанат. Бул Аллах берген нерсеге шүгүр кылган бенделер. Ал эми мунун тескерисичи? Албетте, мунун тескерисин аткарсаң, орозо кармабасаң, ажыга барбасаң, арам жолго иштетсең, арам жолдорду издесең, малыңа да ден соолугуңа да эч кылган болбойсуң. Зина кылган, мусулмандарды бөлгөн, жарган, гыйбат кылган, же мусулмандардын малын урдаган, жерин басып алган, бир жерди күйгүзүп салган. Данышмандар мындай дейт, урматтуу мусулман бир тууган: "Ан-ниъм иза шакарта каррат". Нийматка шүгүр кылсаң, үйүңдө токтоп калат дейт. "Ва иза кафарта фаррат". Эгер нанкор болсоң, ал ниймат качат дейт. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир тууган, сөзүм кур болбошун бир мисалга токтолоюн. Хазрети Муса алейхиссалам баарыбыз билебиз. Муса алейхиссаламга бир жигит келди да, о Алланын калимуллах, Аллах менен туурадан туура сүйлөшкөн Муса, мага бир дуа кылгын, Аллах мага байлык берсин деди. Эмне сурап атат? Альхамдулилля, ден соолугу чың экен. Муса алейхиссаламга келип, Аллах Таалага дуа кылын, мага байлык берсин деди. Туура, Аллах Тааладан байлык сураш бул айып эмес. Урматтуу мусулман бир тууган,
Eğer keme suda jürüsü, al korkunuştu emes. Kemenin suda kalkıp jürüsü korkunuştu, tankalısı nersi emes. Birok kemege su kirip ketse al korkunuştu. Oşonda ele musulmandın bul dünyada jaşagandıbız korkunuştu emes. Birok bul dünya bizdin jürögübüzge kirip ketse al korkunuştu. Musa aleyhisselamdan Allah'ın maga baylık versin dua kıl dediler. Musa aleyhisselam birinci 30 yılda bay bolgun kelebi je ikinci 30 yıllıktabı dedi. Jaştığındabı je karıgan kezdebi dedi. Jigit oylanıp turup aytty. Nasiya kuyruktan nağ öpkü 60'ka kirembi kirbeyimbi birinci 30 yıllıkta dedi. Bu özü 30 yaşta eken 60 yaşka çeyin bir bay bolayın dedi. Musa aleyhisselam jaratkan Allah Taala jalbarıp bul bendeñe baylık ber dedi. Allah Taala her bir sebeplerinden bu jigitke türdü baylıktardı bere başladı. Bergen tapkan baylığın el üçün, jer üçün, muhtaç üçün, jetim üçün, jesir üçün her kimge jardan berip üylen albay jatkan adamdardı üylöp, karızlar bendele karızdan jardan berip, kebirlerge kişine iş kuru berip, şunda jardan berip başladı. 30 yıl öttü. 40 yıl boldu. Bayağı adamdın baylık azaybaydı. Musa aleyhisselam jaratkan jar, ya Rab, bunun 30 yılı öttü o. Men 30 yıl buğa baylık suradım ile. Emne üçün baylığı kemeyip eyt dedi. Allah da bağırıp olarak, men buğa baylık verdim. Bul bendelerge sebep olup, başkalarının rız tavısına, kes tavısına sebep olup, men bergen baylıktı, menim bendelerimi çaştı. O sonduktan buğa bergen baylıktı neşigini bekitmedim deydi. Hurmatlı Müslüman bir tuğanım. Karanızlar. Bir dağı misal, şükür keltiri üçün. 90 жаштагы аксакал. Жашы канча деген? 90го кириптир. Көзү ооруп, кыйналып канча жатты. Көзү кыбырт болуп жаш көрө албай калды. Мурдагыдай телевизор көрө албай, башка кыла албайт. Андан кийин өзүнүн жашаган жериндеги эң чоң, эң ийгиликтүү көз дарылаган дарыгерге табыпка барды да докторканага. Бар больницада көзүн текшертип, ошол жерде жатты. 10 күн дарыланды. Операция жасады. Дарылып, айыгып көзү мурдагыдай болсо бир аз көрүп эме болуп калды. Өзү сыртка чыгып кире турган болуп. Анан аксакал оорукананан чыга бергенде колуна бир чек беришти. Мурун төлөп кетесиз деп. Мындай карабакка караса, ал жерде жазылып турган Balisağa kança aksa tülöş gerek, apresağa kança tülöş gerek, közüne koyulgan darılarga kança tülöş gerek. Aksakal, jaş balada iyilap başladı. İylaganda, vıraş gelip, aksakal emne oldu, koyunuz. İylabanız. Eğer bunu tülöye almasanız, ben özümdün esevinden biraz skit kakılı bereyin. Bir kança prosent alıp salayın dedi. Anda aksakal, balam dedi. Ben bunun akçasına iylagan jok mun dedi. Мен 90 жыл бул кооз дүйнөнү бала чакамды өмүр жолдошум барын көрүп жүрдүм. Бирок Аллах Таала бир жолу менин үйүмө мунча акча төлөйсүн деп кагаз жөнөткөн жок дейт. Бүгүн мен ошо көрүү нематын шүгүрүн сенин берген кагазыңдан көрүп билип жатам деди. Урматтуу мусулман бир тууган, чындыгында газыңа, сууңа, телефонуңа эдинисеңа түгөп калат го. А бирок Аллах берген өмүрүң бир күн бирдигин түгөп калышынан коркпойсуңбу? Урматтуу мусулман бир тууган, экинчи бир мисал берейин. Бүгүн Кыргызстанда миңден көбөйүп кетти. Бир 600-500ге жакын инсанды гана өзүбүздүн мамлекет каржылап жасалма бөйрөктө жатышат. Бөйрөк өзү 150 граммдан турган эме. Бир бөйрөңүз канча экен? 150 грамм экен. 24 saatte sizin böyrüğünüz benim böyrüğüm 24 saatte 1800 litre kandı tazalaydı. Kanca? Siz katavukkan yoksuz. 1800 litre suudu tazalaydı. Bizde kanıvızdı. Birok sen içip jatkan kanındı, suğundu. Meriya, cebir, mekeme iki yol tazala berip jatabı. Senin böyrüğün künügü 1800 litre kandı tazalaydı eken. Kança yol tazalaydı beş mi? Denemizdeki kan böyrökten bir sutkada 36 yolu tazalanıp ötötü eken. Alemi bugün jasalma böyröke baratırgan bosun 6000 somuğa tazalaydı.
Башкача айтканда 6000 сом үчүн сараң чыгат. Каның тазаланып. Шүгүр кылайбы? Урматтуу мусулман бир тууган, бир ой жүгүртчү. Аллах Таала бир нерсе талап кылдыбы? Бир миң сегиз жүз литр каныңды тазалайт экен. Ал эми бүгүн бөйрөгө ороган инсан жумасына жок дегенде үч жолу. Билесиздер, жакындар, туугандар айланада бар булар. Жок дегенде жумасына үч жолу барып, жасалма бөйрөктө жатыш керек. Жатканда сиз барып дааратканага барсаңыз жок дегенде 3 мүнөт. 3 мүнөт ким? Даара сындыргандан кийин бир аз ошо тазаланып чыккандар 3 мүнөттө чыгат. Андан тазалашты билбегендер жарымын санына тигизип чуркап эле чыгат. Ошол бир тазалануу үчүн 4 саат, 5 саат жасалма бөйрөктө жатасыз. Бирок жумасына 3 жолу барбасаңыз көзүңүз шишип, мээңизге сара менен кан менен уулар кетип калат. Эгер бир жума барбасаң мункар ва накирдин алды өзүн көрөсүң. Урматтуу мусулман бир тууган, кичинекей 150 граммдык бөйрөк экен. Кимиң 100 000 долларга бересиң? Бербейт эч ким аны. Аллах Таалага берген нийматтарына канча канча шүгүр кылсаң да шүгүр кылып жете албайсыз. Урматтуу мусулман бир тууганым, وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللّٰهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ Allah'ın nimetini sana sanar, hiç sanına yetmeysiniz. Allah merimdü, cana keçirimdü. Uşunca nimetini verip jatkan Allah bizden eminen talap kıladı. Seni çoktan bar kıldı. Közünü körüçü, tilinde sülüçü, kulağında kuşu kıldı. اِذَا أَكَلَ أَحَدُكُمْ تَعَامًا فَلْيَقُلْ بِسْمِ اللّٰهِ Биз балдарыбызга үйрөтүш керек. Бүгүн, бирок бүгүн тилекке каршы кээбир ак сакалдар 80ге кирген, 70ге кыйын болуп, ленинизм, марксизм бар китептерин окуп жаттаган инсандар мусулмандын баласымын дейт, тамак жегенде бисмилла дегенди билбейт. Пайгамбарыбыз айтат, качан тамак жесеңер бисмилла дегиле. Ва иннасия фи аввалихи, башында бисмилла дегенди унутуп койсоң, бисмиллахи фи аввалихи ва ахирихи. Тамагымдын башында жана акырында бисмилла деп эстеген кезде айтып койгом дейт. Дасторконго отурсак, азыр ар бирибиздин дасторконубузда жок дегенде 18 түрдүү тамак аш, ар түрдүү шоколад, кум шекер, ар түрдүү нерсе бар. Ошону берген Аллах бизден эмнени талап кылат? Башында зикир кылууну. Зикир бисмилла десек, Алланы унуткан жокпуз. Акырында шүгүрдү талап кылат. Алхамдулилла деп дуа кылсак, бул шүгүр кылганыбыз. Бирок зикир менен шүгүрдүн пайдасы болбойт, ортодо ой жүгүртпөсөк. Ой жүгүрт. Кудайыма шүгүр, алхамдулилла өзүң чайнап жутуп атасың. Кээбирлер жута албайт. Түрткөн менен тамактан арак өтпөйт. Жасалма бир нерселер менен тамактанып жатат. Андан кийин жегениңден кийин урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир хадисинде мындай дейт. Анас ибн Малик, Анас ибн Малик деген пайгамбарга 10 жыл кызмат кылган сахаба айтат. Кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам, пайгамбар айтты дейт. Инна Аллаха ла ярда анил абд. Аллах бендесинен разы болот дейт. Качан разы болот экен билесизби? Бир салават айтым. Аллах Таала бенденен разы болот. Качан? Ан якула аклатан фаяхмида. Тамакты жеген кезде алхамдулилла десе. Ау шариба шарбатан. Же бир сууну ичкен кезде да алхамдулилла. Жеген ичкенде бисмилла деп жеп, алхамдулилла деген бендеден Аллах разы болот экен. Бенде менин берген нийматыма шүгүр кылды дейт экен. Жок дегенде шуну үйрөтөлү балдарыбызга. Тамакта бардыгыз, ке бисмилла деп баштайлы, акырында алхамдулилла дуа кылайлы. Аллах Таала айтат, Аллах бенделерден разы болот, берген нийматыны жегенде бисмилла деп баштап, бүткөндө алхамдулилла дейт. Эми урматтуу мусулман бир тууган, динибиз төрөлгөндөн баштап мүрзөгө чейинки бардык адеп ахлакты үйрөткөн. Эми жеп бүткөндөн кийин ажатканага барган кезде телефон ойно деген эмес. Же телефондо сүйлөш деген эмес. Ажатканага барып, ошо жеген нерсең, ал кылган нерсең денеге керексиз зыян боло турган нерсе өз жолу менен чыгып кеттиби? Анда чыкканда мындай дейт экенбиз. Алхамдулиллахиллази азхаба аннил аза ва афани. Мага ыза бере турган зыян нерсени
Чыгарткан Аллах Таалага шүгүр болсун жана мага ден соолук берген Аллага. Ден соолук берип, мага зыяндуу нерседен куткарган Кудайыма шүгүр болсун дейт экен. Тамак жеп бүткөндөн кийин Алхамдулиллахи аллази атамана ва сакана ва жаалана минал муслимин. Алхамдулиллахи аллази атамана. Бизге тамак берген, рызык берген Аллага шүгүр болсун. Ва сакана бизди суугарган Кудайга шүгүр болсун. Жана ва жаалана минал муслимин. Бизди мусулман кылып жаратып, жоктон тамак аш берген Аллах Таалага шүгүр болсун деп дуа кылат экенбиз. Акулу каули хаза ва астагфируллахи ли ва лакум. Бул сөзүмдү айтып, жараткан Аллах Таалага жалбарып, өзүм үчүн берген нийматтарына шүгүр кылбаган үчүн, кемчилик үчүн жараткан Аллах Таалага жалбарып тоба кылабыз, истигфар айтабыз. Амин. Аллахумма гфир лана зунубана ва кафир анна сайиатина ва тавафана маал абрар бирахматика я архамар рахим.